çarpı olsun. Daha bir çarpı. Ne olsun derdi? Aysulu okuçu gezinden başlap çırkap. Şul derden oturu, şul derden bilim alıp. Geceyle uyudum, sağ olup uyudum. Hiç kim bilgemez lan. Geceyle bilgemez, Aysulu yüzünden bilgemez. Биз азыр Кочкордун теңдик айылына келдик. Мына ушул айылда дал ушул көчөлөрдө Айсулунун балалыгы, далай изи калган. Биз Айсулунун үйүнө келдик. Айсулунун апасы жакшылыкка ак тилегин айтып, дасторконун жайып Майгаймагын жайнатып аткан учурум аке. Европа чемпионатында Индияны көрүшөткөн, андан кийин Бразилия менен Болгария. Эй, Кудай, кызымды жеңилден бер кыргыз элинен бар бүтүп атышат менен келген. Итет болуп көрүшүп, жакшылык болуп, жакшы маанайда келсин кызым деп кетейин. Оо, мүмкүн ачык болсун. Оо, айтканыңыздар келсин. Бул мектеп болсо, Калыгул Байулунун атын алып жүргөн ушул Теңдик айылындагы орто мектеп Айсулу окуп билим алган. Эч ким билбейт Айсулу окшогон кыздарды, балдарды ушул ушундай жерден чыгып кетишинечи. Мына эч кандай эштекенин деле кереги жок. Мына простой эле баскетбольный площадка, ушул жерде ойногон. Ал эми ар жагында болсо футбольный поле бар. Ушул сыяктуу эле жерде жөнөкөй эле мектеп бул. Ушундай жерден дүйнөнү дүңгүрөткөн ушундай кыйын-кыйын атуулардын биринен болуп чыгышка эч ким эч кандай тоскоолдук жок да. Могу класста окуган 37-чи кабинетте. Ушул жерден отуруп, ушул жерден билим алып, эжелер өзүнүн сабагын өтүп, эч ким билген эмес да. Эжей да билген эмес, Айсулу өзү деле билген эмес. Достор, мына бул кыялап кеткен жол да бир топ жерге барып кеткен. Биз жарымына жакындап калдык. Мынан ылдый жагы дагы ого өтөрттик. Кичине түзөңүрөөк жагы ушул экен. Бул жерди көргөзүп атканыбыз себеби дал ушул жерде Айсулу окуучу кезинен баштап чуркап машыккан мынакей олимпиадага жетелеген жолдун бири. Жашыл талаада ортосунда бир жалгыз аяк сыяктуу жол көрүнүп турат. Айсулунун үйү ошол тээ үйлөрдүн эле арасында. Эми ошондон элестетиңиз, окуучу кезинде таң эрте ушул жерге чейин чуркап келип, анан мына могу жол бойлоп чуркап, анан мынакей момундай айланып жүрүп олтуруп, тоого чыгып момунтип чуркап, мына момундайынан чуркап өтүп, ошон менен жүрүп олтуруп, анан тээти кырга барчу экен. Толкунданып атабыз, күтүп атабыз, кызыма күч кубат берсин. Элибиз баарыбыздын үмүтүбүзү кызым күч кубат берип сүйүнүп ушу. Айсулу Токиого баргандан кийин сүйлөштүңүзбү? Телефон аркылуубу? Кандай сүйлөшпөйм, кызымдын настроениясын бузам, же болбосо башка ойго кетеби деп таптакыр чалбайм. Достор, биз азыр Айсулунун жарым финалдагы күрөшүн көрөбүз деп күтүп атабыз. Сейчас дождемся схватки Султанбекова, а потом уже через
Достор, бүгүн 2021 жылдын 4 августу биз Кочкордо таң атырдык. Кочкордо болгондо дагы Айсулуунун үйүндө, Кудай буйурса, Олимп чемпиону деп айтып кала турган күн болсун деп абдан тилек кылып атабыз. Ичим тызылдап-тызылдап алып жатат, чыдамсыздык менен күтүп атабыз. Кызыма күч кубат берсин. Опа, давай им болем! Ушерден! Ес! Опа! Тут! Блин! Дүйнө олимпиадада эң бул спорттун чокусу бийиктиги деп ойлойм. Кызым алдыңга аман эсен жетип алса экен деген тилекте жатып түн уйку эле ордунда болбой калды. Көңүлдү конечно ушу чөңөрбө баштойду бийик көтөрүп айланып кетейин деп айтам. Айсулуу, баягы айткандай ушул жер сен бала чак кезиң өткөн жери. Ушул жерде мен деле көптөн бери келлек болчум. Ушул жерге келип мен сени эстеп атам. Эмнеси болсо да Айсулуу, сага ийгилик, сага ак жол. Биринчи үйдөн көрдүм, экинчи үйдөн көрдүм, үчүнчүсүн кинотеатрга келип туруп көрдүм. Үйгө отурганга чыдабай койдуңузбу? Жок, чыдай албай койдум. Өзүм күрөшкөндөй деп, о Кудай, жардам бер Кудай. Эй, Манас атаң колдайлынайын, түпкү чоң аталарың колдо деп жалынып турдум Кудайга. Айсулуунун жеңишин аябаган бийик теразада кабыл алдым. Айсулуу күрөшөт дегенден бери уктай да ала албай атам. Жашым 88. Айсулууга рахмат.